Бүгүн кыргыздын чыгаан уулдарын бир адамдын бир китеп долбоорунун негиздөөчүсү Бакай Алыбеков жана китепкөй Алатоо долбоорунун негиздөөчүсү табылды Муратбеков биздин төрүбүздө отурат. Кош келдиңиздер. Саламатсыздарбы? Рахмат. Кандайсыздар? Сиздерди көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Жана дагы 55 000 китеп деп айтсаңыздар өзгөчө таң калдык. Бул идеянын пайда болушу. Кайдан жаралды? Кайдан келди? Эмне болгон идея деген сыяктуу? Долбоорунун атасы Бакай жооп берсин. Азыр ошо учурда бир адамдан бир китеп деген долбоор Кыргызстандын 7 дубанда жүрүп атат. Бул боюнча көп сөз кылып жүрөбүз, чындап эле. Бул долбоордун келип чыгышына көптөгөн себептер болгон. Бул баягы коомчулукта китеп окубай калдык, китептен, билимден алыстап кеттик, жалпы коомчулук деген баягы көйгөйү бар баарыбызда. Анан эң алгачкы бирден бир себеби мен өзүмдүн окуучу кезимде китеп окубай калганым себеп болду да буга. Тескерисинче. Эмнеге дегенде убагында биз бала кезибизде мектепте окуп жүргөн курагыбызда китепканалар жабык болот эле, кара култан турат эле. Анан ошондо баягы кийин студент болуп китептин ушунчалык жашоодо зарылчылыгы бар экенин түшүнгөндөн кийин анан Кыргызстанды бөт кыдырып көрдүк да. Таласка барсаң деле, Көлгө барсаң деле, алыскы Баткенби, Нарынбы, баардык жерде ушул китепкананы ал ошондой экен. Анан ошону өз алдыбызча кантип чечсек болот? Мамлекеттен дагы көңүл бурулбай жатат. Чет элдик фонддор дебестен өзүбүз кантип көңүл бурсак болот деп көп ойлонуп жүрчүбүз. Бул бир 2-3 жылдап баягы эмеде жүрөктөн бышып анан убагы келип анан чыкты да. Бул идеясы ушундай. Эгерде бир айылда мисалы 1000 адам жашай турган бир айыл болсо, чакан айыл, ошол жерде бир адамдан бир китеп. Эгерде бир адам бирден гана китеп бере турган болсо, эгерде 1000 адам боло турган болсо, ал жерде демек жаркыраган 1000 китеби бар китепкана пайда болот экен. Аны ар бири өзү эң жакшы деген эл окуй турган китептер салынгорсо, кантип эле өзүбүздүн элибиз, өзүбүз, өзүбүздүн айылыбыз үчүн, мекенибиз үчүн, келечегибиз үчүн кантип бирден китеп бере албайды деген идея менен башталган да. Анан баягы бул идеяны сөзсүз түрдө жардам көрсөтүп, колдоо көрсөткөндөр болду да. Көбүнчөсү мына ушул идеяны колдогонго ким салым кошту? Бул долбоор мисалы эң алгач Нарын областынын Актала району Коштоо деген айылынан өзүбүздүн айылыбыздан баштаган элек, анан эл колдойт. Бул чыныгы элдик долбоор. Көп жерде айтып жүрөбүз, бул чыныгы элдик долбоор. Бул баягы чет элдик фонддон же мамлекеттик эч баягы мекемелерден эмес, бул чыныгы эл тарабынан көтөрүлүп чыккан долбоор, анан эл колдойт. Жөнөкөй карапайым эле мисалы биздин айылыбызда баштаганда бир адамдан бир китеп деп баштай турган болсок, ошол эле жерде бир өнүгүү болду. Эмнеге дегенде бир адам мисалы Улан Абдыкеримов деген агабыз бар, ошол айылдын колуну, китепти көп окуган инсан, ал бир адамдан бир китеп эмес, мен ушунчалык китеп үчүн, ушундай билим үчүн болуп аткан болсо, мен колуман келген салым кошом деп мисалы бир адам 50 000 сом берген учурлар болду да айыл үчүн. Ошентип азыр Кыргызстанда мындай буюрса баардык дубанда чыгып атат ушундай өзүбүздүн атуулдар. Анан баягы негизи кесибиңиздер боюнча кимсиздер? Кайсыл окуу жайды аяктагансыздар? Сен баштайлы. Силер. Мен өзүм учурда врач стоматолог болуп эмгектенем жеке клиникалардын биринде. Кесибим боюнча врачмын. Анан сырткары ушундай коомдук иштерди колубуздан келген эл журтубузга колубуздан келген тараптан кызмат кылып жүрөбүз. Сизге сөз берсек? Мен кесибим боюнча өзүм эл аралык мамилелер боюнча дисктүүмүн, мындай айтканда дипломат. Бирок учурда иштеп аткан ишибиз ошо билим берүү багытында иш алып барып атабыз. Андан сырткары бул кылып аткан иштерибиз коомдук ишибиз да, баягы хобби сыяктуучу. Өзүңүздөрдүн баягы жүрөгүңүздөн аткарам деп максат кылып жүргөн нерсеңиздерди ишке ашырып жүрөсүздөр. Ошондой десек болот. Бул долбоордун алкагында форма дагы бир болуш керекпи? Жок. Мисалы сиздердин кийген ийимдер окшош экен да. Дал келиги го дейм. Табитиңиздер окшош окшойт анда э? Туура эле болмош мүмкүн. Ушул убакка чейин канча китепкананын ачылышына түрткү болдуңар? Эми буга чейин ошо январь айында башталган, эң алгач январдын 7-синде ушул жылдын башында башталган, анан февралдан баштап анан уланды. Анан азыр Кыргызстандын 7 дубанында дээрлик азыр 71 айылда ачылыш болду. Ошонун алкагында бир адамдан бир китеп дегенде долбоор, баягы элибиз жакшы нерсеге суусап турат экен, жакшы китепке, жакшы сөзгө, илимге дегендей. Ошону колдоп отуруп бүгүнкү күндө 71 китепкана ачылды, 55 миңден ашык китеп жетти. Анын баардыгы баягы окулбай калган китептер эмес, жаңы китептерди, басмакалардан жаңы, сыясы кургай эле китептерди дегендей алып атабыз. Анан болжолдуу каражатты ушул бир 14 000 000 сомдун тегерегинде каражат баасына нускасы ошого
тете китептер жетти да. Анан китептердин баягы көпчүлүгү бир гана кыргыз тилиндеги же башка тилдеги дагы китептер барбы же болбосо которулган китептер көрүпү кимдин чыгармачылыгына көрүп басым жасайсыңар кандай китептерге? Негизи китептерге мындай чектөө койбодук. Мисалы Кыргызстан айталы сиз өзүңүздүн айылыңызды иштеп аткан болсоңуз, айылдаштардан айтор ар ким айыл каражат топтойсуз, китеп топтойсуз да. Анан сорттой келгенде эле болгону баягы мамлекеттүү өлкөгө каршы келбеген, кайсы бир сектанын же бир диний уюмдун идеологиясын колдоо болгон. Бирок жалпы баалуулуктарды көздөгөн китептер болсо эле алып бара беребиз. Анан сатып алганда азыр кудайга шүгүр бүгүнкү күндө кыргыз тилинде чыккан китептер да көбөйүп калды. Ошол эле учурда китеп дүкөндөр дагы көбөйдү. Бишкек шаарындагы бардык китепканалар менен китеп дүкөндөр менен иштеп жатабыз да. Демек, мына ушул баягы бир гана китеп долбоорун баягы бир адамдан бир китеп долбоорун гана үстүндө иштебестен китепкө алатоо деп дагы уюштуруп чыктыңыздар. Баягы китептерди бир мындай эл көп чогулган жерлерде чогуу окуп баягы ушундай иш чараларды акцияларды уюштуруп жатасыздар. Бул ошол акция тууралуу кененирээк айтып берсеңиз. Китепкө алатоо бул бир адамдан бир китеп долбоорунун уландысы. Биз өзүбүзгө миссия катары көргөнбүз. Биринчи бул айылдарга, мисалы китепканаларга китеп жеткизүү болсо, экинчи адамдарды китеп окууга чакыруу да. Жөн эле чогултуп коебуз. Жөн эле чогултуп китепканаларды ачып бербестен эми ошого окутууга өндөө болчу. Эмне иш кылабыз деп жүрүп, анан ушул жайычы келиңиздер анда аянтка чогулуп, башкаларга да үлгү болсун, өзүбүз дагы китеп окуйлу деп ошондон башталган. Башында бир 6-7 мисалы долбоорду уюштуруучулар баштаган болсок, акыры келип бир 150 адамга чейин жетти да. Китепке алатоонун дагы бир максаты ушул болду. Баягы аянтыбыз бул мамлекетибиздин жүзү да. Өзүбүздүн аймактардан кишилер келеби, чет өлкөдөн конокторубуз келеби, айтор аянт аркылуу өтөт да. Анан өтүп келатканда эле баягы митинг, баягы плакаттарды көрсө эле бир аз ыңгайсыз болушат экен мамлекеттин жүзү. Анан бул аянтыбыз пикеттин эмес, китептин аянты болсун деп ушул жерге күн сайын чогулуп кечкисин 6-8 чейин китеп окуп аттык. Азыр да улан атат. Анан сүйүндүргөнү биз мисалы 9-июлдан баштаган болсок ушуга чейин улан атат. Катышып атканда баягы чет өлкөдөн келгендер аябай көп келишти да. Кайсы бир деңгээлде мамлекетибиздин имиджине дагы иштей алдык. Ошол эле учурда баягы жарандарга мындай түшүнүк бере алдык да, китеп окуган жаштар бар. Китеп окуган муун бар, китеп окуса болот бүгүнкү күндө деген чакырыктачы. Анан ошол демилгени кудайга шүгүр башка региондор дагы жакшы колдоп кетишти. Жайычы мисалы китепкө жайлоо, китепкө айыл деп айылдарын да уюштурду. Ошондой эле баягы облус борборлорунда мисалы жакында эле китепкө Нарын деп Нарын мамлекеттик драма театрында 700 кишинин катышуусунда райондор боюнча бүт баарынан келди. Чоң семинар болду. Ошол иш чара Жалал абадта болду. Курманбек стадионунда 2000 ашык облустун жаштарынын адамдар топтолуп мурда футбол үчүн, мушташ үчүн, концерт үчүн чогултуу деген болсо стадиондо эми чындап китеп үчүн чогулуп бир сонун бир мындай жакшы маанай тартылган бир иш чара болду да. Демек баягы адамдар ушул китепти окуйбуз деп келген бардык жарандар өзүнүн сүйүктүү китебин көтөрө келет. Келет э сөз. Анан кандайдыр бир иш чаранын алкагында учурашып, саламдашып кандай нерселер болот мисалы эмне менен коштолот? Китепкө алатоонун программасын тыктап турган болсок, жарыя бергенде айтабыз мисалы жаныңызга китеп ала келиңиз депчи, эки китеп ала келиңиз дейбиз. Калуучулар ошо өзлөрүн эми үйдөн окуй турчу китептерин алып келет дагы, анан бирөөсүн тияка коюп коюшат аянткачы. Анан ары бери эс алып жүргөндөр, келген коноктор келип китебин алып кошуп окулат да. Андан сырткары белгилүү инсандар менен мындай жолугушууларды кылып аттык. Бул жаатта ошо негизи эле кылып аткан иштерибизге маданият, маалымат жана туризм министрлигин баса белгилеп коюшубуз керек. Ошол тармактан ошол министрликтин колдоосу чоң болду. Баса айтсак ушу долбоорду мисалы жолугушуулар болду, белгилүү акын жазуучулар менен, бизнесмендер менен, көрүнүктүү мамлекеттик ишмерлер менен ошо министрликтин имаратында семинар түрүндө. Ал эми буюрса мындай алдыда кайсыл аймактарда канча китепкана ачылайын деп жатат, пландар кандай болуп атат? Эми буюрса мындай жакшы, чындап эле жакшы жайылып атат, элибиз колдоп берип атат. Анан мисалы учурда бир Кыргызстан боюнча бир 200 айылда жүрүп атат. Мисалы Лейлик районунда, алыскы Лейлик районунда жалпы 50 айыл бар экен. Ошол 50 айыл бардыгы теңгеришип 50,000 китеп топтойбуз деп топтоп атышат. Анан учурда канча 16,000 16,000 чогултуп калдык дейт да. Андан сырткары дагы сүйүндүргөнү мисалы чет өлкөдөгү биздин мекендештер аябай салым кошуп атышат. Студенттер мисалы Кытайдан келип Лейлектен алыскы Жаштык деген айылына Капыр Мадаминов деген белгилүү агай бар. Ошол агайыбыздын айылына 1000 долларга китеп алып беришти. Андан сырткары азыр Германиядан байланышып атышат. Элибизге ушундай демилгени жеткиришибиз керек экен. Америкадагы, Германиядагы, Кытайда ушу билимден, китеп окуудан өнүгүптүр депчи. Ошол жагынан биз да артта калбасак экен деп азыр
Алар да бизди сүйүндүрүп атышат. Биз дагы ан сайын баягы токтолуп калбай, чуркаган аракет кылып атабыз. Анан баягы ошол долбоорлорду ишке ашырып жүргөн учурда баягы сиздерди таасирленткен же болбосо баягы эсте калган окуялар болдубу? Сөзсүз. Ар бир сапар өзүнчө бир окуя, ар бир сапар өзүнчө тарых деп баса белесек туура болот. Анан көп адам сурайт да, мисалы, үчүнчү ишти кылып атасыңар, айылдарга барып атасыңар, убактыңарды бөлүп атасыңар, өз ишиңерден калып атасыңар депчи. Анан силерге акча төлөп берүү дегендер көп да. Же болбосо силерди ким каржылайт деген сыяктуу таң калыштуу суроолорду бергендер бар. Анан бир нерсени айтып койсок туураараак болот. Бизди кыймылдаткан мисалы бул бакая көз эле эмес, аркабызда турган көп жаштар бар. Келип эле мен айылым уюштуралы деп кошулуп ушул ишти уюштурткандар бар. Ошонун баарын кыймылдаткан бир нерсе бар, бул бата. Элдин батасы. Биз мисалы башталышында айылдарга китепканага качканда барганда бар да, аксакалдар отуруп балакан жай болуп көзүнөн жашын агызып алып батасын берип атса, биз үчүн ушундай демгич болду да, мотивация болду мындай айткандачы. Анан ушул ишти баштап коюп токтотуп кое турган болсок, бул биз чоң жакшы ишти баштап туруп, бирок кайра артка кеткенге барабар экен деп туруп, кээде өз ишибизден калсак да, үйдөн тилип калган да күндөр болот. Болсо да ушул иш улан атат да буюрса. Мисалы мен Талас облусунда жашайм, айылда. Анан кийин эгерде мен айылга кандай бир китепкана ачуу оюмда бар болсо, сиздерге келип кайрылсам, мага кандай жол көрсөтөсүздөр, кандай жардам бересиздер? Эмне кылыш керек? Кайсыл айыл? Кечиресиз. Таласта жайгашкан Кара Бура районунун Грозный айылы. Грозный айылы. Азыр Таласта силерде биринчи шекердин жанындагы шекердин жанында Көк Сай, ошол Грозный, Маймак, Сулуу Маймак. Кара Бурада бир айда ачылды. Өткөндө жакында бир жаш балдар чуркап, аябай сонун деңгээлде ачылды. Шекер айылынын жанындагы Арча Уул айылы. Арча Уул айылы ошол жакта ачылды. Анан азыр Көк Сайда, Сулуу Маймакта жүрүп атат буюрса. Анан эгерде сиз айылым уюштурам десеңиз, бир толук түрдө жардам бергенге даярбыз. Мисалы ар бир региондон болуп туруп 100-200 биздин ыктыярчылар бар, ини карындаштарыбыз бар дегендей. Анан эгерде сиз айылым ачам дей турган болсоңуз, анын шарттары бар, жоболору бар, ошону тааныштырабыз. Андан сырткары жарыяларын жасап беребиз. Мисалы бул баягы мындай айтылганы менен ичинде баягы эмелер бар, эрежелер көп. Мисалы кантип чогултуш керек элден, аларды кантип ынандырыш керек, анан шарттар бар, аны китепти чогулгандан кийин кантип тапшырыш керек, печатын басыш керек, өткөрүп бериш керек, андан кийинки иш чаралар деген сыяктуу эрежелер бар. Ошону бергенге даярбыз. Андан сырткары баягы жарыясын жасап китеп чогултуу, башка жагын баардыгын жардам бергенге даярбыз да. Негизи колуңуздан келет. Себеби буга чейинки мисалдар аябай көп болду. Биринчи курстун өзүсүн кыздарычы айылынан заңгыраган бир сонун китепканада ачып коюпту да. Шарты жөнөкөй эле баягы сиз кайрылсаңыз, биз сизге шарттарды түшүндүрөбүз. Сиз өзүңүздүн командаңызды топтоп туруп эле айылдаштардын бир ынтымагы түзүп туруп, 100 сомдон, 200 сомдон, бир китептен, эки китептен деп атып эле бир 1000 китеп менен бир сонун китепканы ачып койсоңуз болот да. Мындай бир айтор ыктыярчылар да керек экен ошол айылда жашаган адамдардын баарынан китеп алып сураганга э? Туура. Бул долбоорунда бир өзгөчөлүгүн айтып коеюнбу? Бул баягы Бишкектеги мисалы айылдыктар чогулуп барып эле айылга китепкана ачып коюп атат да. Айыл өзү кыймыл дейт да. Долбоордун өзгөчөлүгү ушул болот. Айыл элин, мисалы айыл ынтымагын дагы бекемдеп коюп атат. Мисалы Бакайдын айылы мисалы болтура алат, Нарындын Акталасынын Коштоо деген айылы. Долбоор ишке ашкан, долбоордон кийин өзү эл бир нерсе кылсак болот экен го деген түшүнүк келип калды дагы. Аркасынан ичимдик токтотуп коюшту, спорт зал салып коюшту, азыр поле салып коюшту, көчөлөрүн жарык кылып коюшту. Бул мисалы эл аралык уюмдарга грант жазып эмес, же мамлекеттен бир акча күтүү эмес, эл өзү эле айылдык бизнесмендер. Кылсак болот экен го деген мындай сезим ойгонуп калат экен да. Жакшы нерселерге да таасир эле көрүнүштү. Мен көбүнесе мындай активдүү айылдардан көрөм да. Ал эми пассивдүү деген айылдар бар да. Койчу аны. Боло берет ал. Эмне жасаса жасап да өзүнө жазат да, өзү кылбайбы деген сыяктуу айылдар. Андай учурда кандай чыгыш керек? Иштеш керек. Өтө иштеш керек го дейм э? Эмне кылыш керек? Бирок анын формуласы бар, бирок формуласы бар. Мисалы бир айылдын атын атабай эле коеюн. Бир айылда ачылышта болдук, ошо долбоордун ачылышында. Анан ошол жака барганыбызда мага чалып айтты, биздин айылыбызга кичине эртерээк келишиңиз керек, эртең менен дейт. Анан эмнеге биз тиякта ачылыш болот, андан кийин барабыз, түштөн кийин барабыз десек, ушундай ага бизди абалы ушундай дейт да. Эмнеге десем күн ысып кетет дейт да. Күн ысса спорт залга кирсек кантет, маданият үйүнө кирсек кантет десек, маданият үйү жок, спорт зал жок дейт. Бир эле айылда актовый зал жок, бир эле айылда мектеп бар экен, бир гана кичинекей мектеп бар экен. Анан бактар актарыш десем, парк да жок экен, мындайчы. Анан
Ошондой абал болду анан бирок ошол жерде мындай аябай сүйүнүп чыктык, биз аябай кубанчык. Негизинде бир кыз чуркап, үйлөрдү тыкылдатып, шаардагыларды, бага эжелердин баарына кирип чыгып турушту. Айлыбыз артта калабызбы, биздин айлыбызды алдыда чыгалы деп анан мындайча айтканда баягы уктап жаткан айыл да, анан ошол жерден анан бирөө намыстанып, мен айылымда баягы спорт зал болбосо, китепкана болбосо, мен дүкөнүмдү бошотуп бергенге даярмын деп жатып, жаңы эки бөлмөлүү баягы дүкөнүн бошотуп берди айылдын тагыртоосуна. Анан анын артынан жакшы иш уланды, мисалы кеттик, анда бир футбольный поле салалы деп анан өздөрүнүн ашар кылышып уже футбольный полясын башташыптыр. Мындай кадимкидей бир адамдан бир мешок фасоль да буланып кетиптир. Табасын бир айылы, бирок фасоль анан азыр ошо газонуна чурк катышыптыр, кийинчтерин көбүн улантып атыптыр да. Мына жакшы ошентип башталат да буюрса. Демек түрткү болсо эле бардык нерсе ишке ашырса болот. Бир тамашалуу нерсени айтып коеюн. Чындап бул региондордо жүрүп атат да анан Таласта ошо фасоль берип эмет атышат да. Акчасы жок болсо бирөө болсо да бир мешоктон же жарым мешоктон фасоль берип ошону сатып китеп алып атышат. Нарында Жумгалдын бир айылында уюштурушту энелерибиз. Алар чогултуп баштаганда айыл жаштары менден бир кой, бир козу деп чындап эле болду да. Эки козу берип анын сатышып анан китеп алып келишип. Баткенде өрүктөрүн беришет экен, өрүктөрүн берип. Бизге чейин келип атат дейсиң. Жакшы иш үчүн чындап эле жасашыбыз керек. Мисалы бүгүнкү күндө карасаңыз кечинде тойкана, ресторандар ошоңуз очередь менен жок дегенде бир жарым миллион тегерегенде деле да. Эмне үчүн бир китепкана үчүн бир 100 сом, 2000 сомду же 10 000 сомду бере албайбыз? Мисалы көп көйгөйдүн баары өзүбүз деле болот экен. Ошо иш чараны карап жүрүп анан бир анализде билип атабыз. Кийинки пландар эми кандай? Мисалы бул долбоорду ишке ашырып, дээрлик бардык жерлерге, айылдарга китепкана ачтыңыздар. Бул максатка жеттиңиздер. Мындан аркыдагы максат кандай пландар? Кантип улантасыздар бул нерселерди? Азыр пландар барбы ишке ашырабыз деген? Сөзсүз. Стратегиябыз деп. Бул азыркыбыз баягы отуруп анан биз ойлондук, баягы чындап эле элибизди билим менен, китеп менен өзгөртсөк болот экен, жакшы иш менен өзгөртсөк болот экен деген ой келди. Анан баягы стратегия катары түзүп алганбыз. Мисалы быйылкы жылы жалаң китепканаларды ачып айландырсак, экинчи жылы китеп окуу жарыштарын. Мисалы ошол эле мисалы бир башка нерсеге кызыктырган сыяктуу эле китепке, билимге да окуучуларды жалпы эле кызыктырышыбыз керек. Мисалы азыр уже мектептерде баштайлы деп атабыз. Мисалы велосипедтерде ноутбуктарды коюп, кадимкидей сыйлык катары анан окуучуларды ошо китеп окууга жыл боюнча жарыштырыпчы. Мисалы 2.5 айда 21 китеп окуган балдар чыкты ошо китепкананын артынан. Мисалы бир айда 500-600 чейин жумасына китеп окулган айдар болуп атат. Мунун артынан көп жакшы иштер болуп атат да анан буюрса ошол китеп окуу менен да кылсак кийинки жылдарыбызда анан кийинкилеринде болсо ошо китепканаларды заманбап таштыруу боюнча иш кыла алып атабыз. Техникаларды баягыдай кирге атканда чип менен киргидей кылып, ичинде баягыдай эркин отургудай кылып дегендейчи. Компресс менен буюрса боло турчу нерсе экен. Себеп биз көп нерсени десе эле баягы батышты элестетебиз, мындай жакшы нерселеринчи. Анан бизге келгенде бул бизде болбойт, 100 жыл, 200 жыл бар деп өзүбүздү мындай стереотип менен таштап коебуз да. А бирок ушул долбоорду кылганда эми өзүбүз ынандык. Мындай жакшы идея боло турган болсо колдогон адамдар да болот экен да. Анан кудайым буюрса үч этапта атпай айтып атып, китеп жеткизүү биринчи максат, экинчиси окутуу, үчүнчүсү заманбап таштыруу болуп атат да. Анан башында айткандай эле бакай баса белгилегендей эле биз айылдарга китептер жеткизип коюп биз максат эмес да. Жеткизип коюп анан баягы кара кылпы кайтарып калыш максат эмес. Биздин максат ошол жеткен китептерди анан кайра окутуп, окуган жаштарга кайра бир мындай багыт берип кетсек, билимге, илимге, мисалы чет өлкөгө чыгып дүйнө тааныганга да. Биз баарыбыз эле баягы келечекти көп айтабыз да, мисалы жаркын келечек, Кыргызстан келечеги кең гүлдөгөндөйбүз, бирок анын формуласы кандай десе көп жооп бербейбиз да. Сөзсүз түрдө китеп менен да. Китепсиз балким бизнесмен болушу мүмкүн, кара жумушта мыкты болушу мүмкүн, бирок илими мындай жүрөгүндө бир мындай руханий баалуулугу жок болсо алыска бара албай калабыз да. Ошол учурда мисалы мен өзүм Америкада болуп келдим, Кытайды көрүп келдим, алар өнүгүп атышат. Өнүгүп атышат. Бирок өнүгүүнүн бир эле формуласы бар алардыкы. Негизгиси бир канча мындай себептер бар, бирок эң негизгиси ушу билим. Кайсы мамлекеттен руханий дагы, интеллектуалдык дагы да. Жакшы. Азыр сиздерде жети дубан көрүп жатат. Анан кийин өзүмдүн салымым кошом деген байкы эжелери бар. Ошол эле учурда ийни карындаштар бар дегендей, кандай келип сиздерге жардам берсе болот, кантип, кайсыл жолдор менен дегендей. Эң алгач ушу жалпы жети дубанда бардык көрүүчүлөргө терең ыраазычылык билдирем. Ушу
ар бир мисалы барган жерибизден жылуу кабыл алып, айылына чейин уюштуруп, агаларга, мындай ата-энелерге баар нааразылык билдирип, ушуну колдоп, болбосо эл колдобосо мынчалык болбойт эле. Анан кимде ким айылыма уюштурам дей турган болсо, биздин баракчаларыбыз бар, кийин калтырсак да болот. Бир адамдан бир китеп деген инстаграмда баракчабыз бар, фейсбукта баракчабыз бар, ошол жактан жазса болот. Андан сырткары телефон номерлерди да калтырсак болот. 0700-44-83-85 деген телефон номер. 0700-44-83-85 телефон тынбай алат экен да. Алышкандарга чалсаңыздар болот, жана дагы кандайдыр бир өзүңүздүн саламыңызды кошом десеңиз, балким 50 000 китеп бересизби, 100 китеп бересизби, 1 китеп бересизби, ал сизге жарашыктуу жана дагы өзүңүздүн каалооңузга. Анда дал ушул учурда биздин келген конокторго да эркин микрофон узаталы. Рахмат айтып, ийгилик айтып, азыр элге кандай жакшы сөздөрүңүз бар? Сиз баштаңыз. Биринчиден ушундай мүмкүнчүлүк түзүп берип, бизди чакырганыңыздарга чоң рахмат, ыраазыбыз. Анан экинчиден өтө бактылуу эл экениңизди эске салып кетмекмин. Айттым го, чет жакта бир канча мамлекет болуп калдым. Ал жерден көрдүм да башка атуулдарды, башка элдин жарандарын. Мындай мамлекет, мисалы биз колубузду төшкө коюп турбайбыз го, ал калай бир кыргыздар депчи мындай. Өзгөчө бир дем менен. Патриоттук сезим менен. Бирок кээ бирлер телефон чукулап атат, кээ бирлер сагыз чайнап отурат, кимдер деп атса да. Бирок кээ бирлер үчүн ал калай бир кыргыз эл деп ырдайбыз. Бирок башка туугандарыбызды көрдүм, төшүнө коет да, бирок ал калай бир кыргыз эл дебейт. Балким Кытай деши мүмкүн, Түркия деши мүмкүн, Россия деши мүмкүн. Айтор, биз бактылуубуз эмне үчүн, себеп мекенибиз бар экенине. Ушул нерсени биринчи кезекте туялы. Анан мекен бул жөн гана Кыргызстан деген жазуу эмес. Ал биринчи кезекте биздин мойнубуздагы аманат. Ушул аманатты кадырласак, билсек, анан жаштар көп айтабыз, баягы жаштар мындай мамлекеттин келечеги жаштардын колунда депчи. Анан дайым жооп бере бербейбиз, кандай жаштардын колунда экенинчи. Жооп бергим келет сөз түрдө, билимдүү жаштардын, мекенин сүйгөн, алдыга умтулган, илим билимге, мындай жаңылыкка өзүн арттырып өнүктүргөн. Ошон үчүн эгерде чындап мамлекеттин келечеги болсок, биз мындай өзүбүздү өзгөртүүгө, билим алууга азыртадан убакыт турбашыбыз керек. Себеби азыркы агаларыбыз, мисалы мамлекеттик бийликте жүргөн, саясатта жүргөн агаларыбыз эрте эле кечип кетет аларын. Мындай айтканда азыркы муундун колунда калат да. Анан кааласак да, кааласак да мамлекеттин келечеги бизде болот. Эгер биздин деңгээлибиз жогору болгон болсо, өзүбүздү өстүргөн болсок, чындап жаркын келечек курабыз. Бирок эптеп баягы эме менен, акча менен бүтүрүп, эптеп сабакка барып уктап, же болбосо иштерибиз толук аткарбай жүргөн болсок, мамлекеттин келечеги дагы мындай ойлонуп аксап калышы мүмкүн. Келечеги барбы деген да суроо туулуп калышы мүмкүн. Себеби бүгүнкү глобалдык доордо кайсы бир мамлекетти басып алыш сөз түрдө курал менен, күч менен эмес, сөз мындай жөнөкөй эле билим менен басып алышы мүмкүн, маалымат менен басып алышы мүмкүн, акча менен басып алышы мүмкүн болот да. Ошон үчүн мамлекеттин келечеги бизде, ошон үчүн аракет кыла бербейли, ар кимибиз колубуздан келген. Биринчиден сиздерге ыраазычылык чакырып, бул да чоң бир колдоо болуп эсептелинет. Канчалаган адамдар көрүп атат, жакшы жаңылык менен эгедер болуп атат. Анан айтарым, өткөндө бир кыскача бир Жеңиш Бегедигеев деген журналист агабыз бар, белгилүү. Ошол инсандын бир макаласы чыкты да. Мурда КПССге даңк деп СССРдин убагында. КПССге даңк, СССР тынчтыктын тиреги деген чоң жазуу болот эле, ал тоолорго чейин чыгып кетет эле дейт да. Тоолор жазылап, балдар актап имараттын үстүрү, имараттын үстөрүн, анан балдар жалпы эле эл ошону көрүп алып, кадимкидей ошого багыт алчу дейт. Ошол менен баягы өздөрүнө дух алчу дейт, анан кадимкидей ошо урандын артынан элдер ээрчүчү дейт да. Анан азыр болсо дээрлик 30 жыл болду, андан да убакыт күндө өтүп атат, а бирок ошол жазуулардын орду бош турат дейт да. Анан ошол жазууларды биз чындап эле бир жакшы уран менен башташыбыз керек. Мисалы Кыргызстан, Нуржигит Кадырбеков агабыз жылдын башында айтты да, 2019 жылы КМШ-дагы эң китепке өлкө болобуз депчи. Анан жакынкы 10 жылдыкта Кыргызстан дүйнөдөгү эң китепке өлкө болобуз деп. Бул нерсе чындап эле реалдуу эле нерсе, мындай корко турган деле же бир мындай кол жеткизилер нерсе эмес. Ан үчүн ар бирибиз китепке, билимге, иманга басым жасап коюшубуз керек. Ошон үчүн баардык элди чакырат элем. Ушул элибиз үчүн болуп аткан жакшы нерседе эч ким сыртта калбаса экен, бир да адам кайдыгер карабаса экен, баардыгыбызды ушу мекенге, эл журтка кызмат кылууга чакырат элем. Убакыт чындап бир учкан куш, ошого ар бир мекендешти салым кылышууга чакырат элек. Анан жоопкерчилик баардыгыбыздыкы. Анан даэр нерсени айтайын,
Да, ел де өзүздө ишеним болуш керек экен. Мисалы, качан Кытайдан, Россиядан же чөтүркөдөн эмес, өзүбүз жасашыбыз керек экен. Качан өзүздөн чыккан ошонун берекеси болот экен. Жоопкерчилик алыш керек. Жоопкерчилиги. Мына бул бир эле кете эмес, көп нерсени өзү жасап койсок болот. Элибизде потенциал бар. Жөн гана ошол кетип аткан каражаттын багытынбы, күчтүн багытынбы, убакыттын багытын туура нукка барып коюшубуз керек ошол менен буюрса. Кыргызстан чындап эле бир алдыда китепкөй өлкө болот, өнүккөн өлкө болот, буга мен ишендирип айтып кетем. Аны үчүн бир гана ошо кайдыгерликтен кутулушубуз керек да. Айтканыңыздар келсин дейли. Ушул сиздердин баштаган ишиңиздер дагы көптөгөн келечек муунга келе жаткан, биздин аркабыздан келе жаткан баягы кичинекей бөбөктөргө дагы абдан чоң мындай кең келечекти ачып берип атат десек болот. Ушул сиздердин долбооруңуздардын өмүрү узак болсун. Мындан аркы бир гана жакшылыктарды чакырган, дайыма баягы Кыргызстандын өнүгүүсүнө салымын кошкон жакшы бир иштерди баштап жатасыздар. Ийгилик каалайлы. Анан бүгүнкү эфирди дагы абдан баягы кызыктуу маек куруп бергениңиздер үчүн чоң рахмат айтабыз. Жана дагы баштаган кадамыңыздар алгылыктуу улансын, жемиштүү болсун, аягында бир жакшы жыйынтык көрсөткөндөрдөн болсун, э.